9га 13 ушундай бийик куюлган фундаменти менен 4 сотук жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баардык документтери так, таза, колдо. Бул жер кайсыл жерде десеңиздер, Бишкек шаары, Ак Ордо 3 конушу, Ак Кайын көчөсү, 18-дарек болуп калат, туугандар. Баасы 45 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Сиздер бул дарекке келүү үчүн ушул Элмирбек Иманалиев көчөсүн баардыгыңыздар жакшы билесиздер. Ошо менен түп түз эле өйдөнү көздөй чыгып келсеңиздер, жолдун сол тарабына, ушул Ак Кайын көчөсүнө киресиздер. Киргенде эле бир эки үйдөн кийин эле жолдун оң жак тарабында жайгашкан ушул Ак Кайын көчөсү, 18-дарек болуп калат, туугандар. Чек араларын сиздерге бир катар көрсөтө турган болсок, көчө тарабы ушул жерден түп түз, анан ар бир көчөгө, столбаларга жарыктандыруулар орнотулган, интернет кабелдери тартылып келинген, суу свети бар. Анан бул ылдыйракта жакынкы күндөрдө мектеби дагы бүтүп калат, туугандар. Анан бул тарабында өзүңүздөр билген жаңы стадион, анан жаңы парк жакын жайгашкан, туугандар. Анан келиңиздер, дагы бир катар чек араларын көрсөтөйлү. Бул үйүнүн асты тарабы болсо, ушул жерден те фундаменттин бурчунан баштап ушул жака түп түз келет. Астына, үйдүн асты ушул тарап болуп калат, күнгөй бет болуп. Бул жагына бир эки үч унааны кенен баткырсаңыздар болот. Көчө тарабында дагы кенен орундуктар бар. Бул жагын дагы өзүңүздөр каалагандай кошумча курулуштарды куруп пайдалансаңыздар болот. Фундаменти көрдүңүздөр, бийик куюлган. Эмне фундаментке керек болсо, арматурасы барбы, башкасы барбы, баардыгы ошол качественный куюлган. Өзү үчүн салам деген үйдүн фундаменти. Кааласаңыздар, ушул жерге өзүңүздөр каалаган планировкадагы үйдү салып алсаңыздар болот. Үйүнүн бул жак жан тарабы, бул фундаменттен бул дубалга чейин 5 метр аралык бар. Бул жерге бир тапчанды коюп, анан бул жагына бир үч очокту жасап коем деген өзүнүн планында бар экен эле. Сиздер дагы ошону кылып алсаңыздар болот. А үйүнүн арт тарабынан болсо, мынакей ушул тумбадан кетет түп түз. Бул жагына дагы 1-1,5 метрдей үйүнүн артынан дагы бош орундугу бар. Негизи планировка менен түшкөн фундамент, туугандар. Алсаңыздар, кудай буюрса, ушул жерге жаздын жүрүшү менен чекчейтип үйдү салып алсаңыздар болот. Таза 4 сотук жер аянты, баардык документтери так, таза, колдо, суу свети тартылып келинген, көчөсүнө ар бир столбага жарыктандыруулар орнотулган, интернет кабелдери бар. Кудай буюрса, мектеп дагы жакын түшүп жатат. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Баасы 45 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Келип колун кармап туруп жакшы соодалашсаңыздар, түшүп берет. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга жөнөтүп коюңуздар. Ассалому алейкум.